Мына бүгүн биз майрамда. Кутман таңыңар менен, алыста жүргөн кыздарым Индира, Умида, Минуда, Элина, Нурай, Гүлжамал кызым, баарыңарды бүгүнкү жазгы майрамыңар менен, 8-март майрамыңар менен куттуктайбыз. Кутман экөөбүз куттуктап атабыз султан болуп. Силерге ден соолук, узун өмүр, ишиңерде ийгилик болсун, аман болгула, кыздарым, жакшы жүргүлө. Рахмат силерге, жүзүңөрдөн күлкү кетпесин, ар дайым ушундай бизди урматтап, сыйлап жүргүлө. Рахмат, жазгы майрамыңар кут болсун. Мына Индира, Умида, Минуда, Нурайка, Элино, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайбыз баарыбыз. Бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун. Жараткан Кудайым ырайымын төгүп, батасын берсин. Бактылуу, бай кыздардан болуп, биздин кубанычыбыз болуп, биздин төрүбүздө эле жүрө бергиле. Силерди биз аябай жакшы көрөбүз. Менин алтын кыздарым, майрамыңар менен. Мына бүгүн кызым менен балам келип, стол накрывать этип, бизди куттуктап атышат. Бүгүнкү майрам сонун өтүп атат. Толгонай, майрамың менен, кызым. Рахмат. Бактылуу, таалайлуу бол. Дасторконубуз дайыма ушундай жакшылыктарга жайылсын. Майрамдарда дайыма чогуу бололу баарыбыз.